21 may. Кудай сиз үчүн иштейт. Мен тоо тарапка көз чаптырам. Мага жардам кайдан келет? Жардам мага асман жерди жараткан Теңирден келет. Ал сенин бутуңду мүдүрүлүүсүнө жол бербейт. Сени сактоочу үргүлөбөйт. Забур 120 бөлүм 1 аяттан 3 аятка чейин. Сизге жардам керекпи? Мага керек. Сиз жардамды кайдан же кимден издейсиз? Забурчу тоо тарапка көз чаптырып, мага жардам кайдан келет деп сураганда, мага жардам адырлардан эмес, бирок ошол адырларды жараткан Кудайдан келет. Жардам мага асман жерди жараткан Теңирден келет деп айткан. Ошентип, ал эки улуу чындыкты эсин алды. Алардын бири жаратуучу Кудай бул жашоонун бардык көйгөйлөрүнөн да кудуреттүү экендиги. Экинчи чындык болсо, Кудай эч качан уктабайт. Сени сактоочу үргүлөбөйт деп жазылган. Кудай өз иштеринде эч качан чарчабайт жана талыкпайт. Кудайды өзүңүздүн жашооңуздун эмгекчиси катары элестетиңиз. Бул чындыгында таң калыштуу. Биз өзүбүздү Кудайдын жашоосунун эмгекчилери деп ойлойбуз. Бирок ыйык китеп чындыгында Кудай биздин жашообузда иштеп жатканын көрсөтүүнү каалайт. Анткени Теңирден үмүт кылгандар үчүн ушунчалык көп иштерди жасаган сенден башка Кудайды кылымдардын башталышынан бери эч бир кулак уккан эмес, эч бир көз көргөн эмес. Ишая 64 бөлүм 4 аят. Кудай биз үчүн күнү түнү иштеп жатат. Ал чарчабайт жана уктабайт. Ал бизге жардам берүүнү ушунчалык каалагандыктан өзүнө ишенген, өзүнө таянган адамдарга дагы көбүрөөк жардам берүүнүн жолун издеп жүрөт. Анткени Теңир өзүнө жүрөгүн толугу менен берген адамдарды колдош үчүн бүт жер жүзүн карап турат. 2-чи жылнаама 16 бөлүм 9 аят. Кудай өзүнө ишенген адамдар үчүн эмгектенип, өзүнүн талыкпас күчүн, акылмандыгын жана жакшылыгын көрсөтүүгө ынтызар. Атасы муну өзүнүн уулу Исаны жиберүү аркылуу көрсөттү. Адам уулу да өзүнө кызмат кылдыруу үчүн эмес, тескерисинче өзү кызмат кылуу үчүн келген. Марк 10 бөлүм 45 аят. Иса өзүнүн шакирттеринин жашоосунда иштейт. Ал аларга кызмат кылат. Жакшы кабар жардамга муктаждыктын белгиси эмес, жардам берүүнүн белгиси. Биз чындыгында мына бул нерселерге дайыма кубанууга, бардык учурда бардык нерсе үчүн ыраазычылык билдирүүгө, Кудайдын акыл жеткис тынчтыгы болушуна, эч нерседен кам санабоого, бул дүйнөдөгү жашообузду жек көрүүгө жана өзүбүздү сүйгөндөй жакыныбызды да сүйүүгө ишенишибиз керек. Кандай гана чындык, кандай гана туура сөздөр. Кудай өзүнөн үмүттөнгөндөр үчүн күнү түнү иштейт.